Жапар Айтиевдин музей чеберканасы Тыныстанов көчөсүндө жайгашкан. Кыргызстандагы көркөм сүрөт искусствосунун негиздөөчүсү болгон Гапар Айтиев бир кезде бул кооз имаратта өзүнүн шедеврлерин жараткан. Музей чеберкана мындан туура 40 жыл мурун, 1983-жылы сүрөтчүнүн өзүнүн демилгеси менен түзүлгөн. Адегенде бул имарат республиканын жогорку даражалуу меймандары чогулчу жай катары пландаштырылса, акырында цехке айланган. Биринчи зергер, живопистин аксакалы, кыргыз сүрөтчүлөрүнүн биринчи чакырыгынын өкүлү, ушул жана башка көптөгөн эпитеттер Кыргызстандын башкы сүрөт искусство музейи анын ысымын алып жүргөн Гапар Айтиевке таандык. Сүрөтчү эң жакыр татаал балалыктан орус искусствосунун легендасына чейинки бир топ жолду басып өттү. Анын студиясынын ичинде сиз сүрөтчүнүн эмеректери, анын ичинде скульптура, чийме жана живопись менен тааныша аласыз. Кошумчалай кетсек, бул жерден анын иштеген жерин, өз ишинде колдонгон куралдарын жана материалдарын көрүүгө болот. Өзгөчө анын дүйнө жүзү боюнча өткөрүлгөн көргөзмөлөрүнүн сонун постерлерин белгилей кетүү керек. Гапар Айтиевдин музей чеберканасы илгери жолу квестиндеги локациялардын бири. Бишкекти изилдеп, 19 тапшырманы аткарып, 1000 сыйлыктын бирин утуп алыңыз. Баардык маалымат Инстаграмда, Телеграм каналда же Илгери kg сайтында.